Туугандар, мына Бишкекке келгенибиздин бирден бир максаты бул жерден бир үй мурабаха даярдап койдук эле. Азыр буюрса, үйдүн ичин да тартып көрсөтөм. Сыртынан мындай шлагбаум бар экен, только жительдер гана келет экен, жительдер гана ушундай машинасын койсо болот экен. Мына шлагбаум жазылат. Бисмилла. Мына домду. Туугандар, могул жол менен барсаңыздар, түз эле Көк Жардын круговойуна барат экенсиздер. Бул ушундай балкону. Бул үйдү бир сыйра косметический кылабыз. Так, мына бир комнат үй. Айбек, кандай экен үй, жакшы? Өтө сонун. Өтө сонун. Өтө сонун. Так, мына бир комнат үй, бул жагы коридор и бул жагы, оң жагында кухня. Так, могул жерде туалет, ваннасы мындай, баардыгы эле просторный экен. Ошо кухнясы бар экен. Так, мына үйдү бир сыйра тартып койду.